Ой, елки, асан неме? Ошо да. Үшүшөт, калп эле жөнү. Калп эле, ол жерде эч ким жок, тарсылдап эле бир тазы баягындай эл деле жок ал жерде. Сүрөткө түшүшү менен. Болду. Сүрөткө түшө эле келебиз жөнү. Жаштардын ортасы эмне берки болду. Өзү учулмаса эките чайнек алам мен, чайдан даганга чайнем калат же. Жинкеген беле бир чапса сынат экен да. Өзү пияла, тарелка шап эле сындырып карап турат. Жинкеген ана ступенькадан алып чыгып узатат. Не? Буюмду сүдүрөп эле алып чыгып, мынан эптасы. Кружка туу калады. Сенин стажың боюнча арызданса болбойбу азыр эми? Жок, биздин стажыбызды жоюп салган. Жок, кече келчеге коштубу кичине? Окуганымабы? Эми кошот да, мен кече категория тапшырдым, высший тапшырдым, эми приказ чыкса, анан кошулат. Ол кандай категорияга бөлүп атат эми ошондо? Высший, биринчи, экинчи кылып бөлөт. Биринчи класс чоң, экинчи класс чоң. Кадимкидей тест тапшыр, бир 150 саат топтоп окуйбуз. Анан кесе берем. Кесерейин ба? Повышение квалификацияда. Канча күн окудуң? Бир ай окудум. Ушунда 150 саат болду. Бир күнү 6 саат да. Силерде элеби 6 саат сабак бар? 25 жыл, 30 жыл иштегенмин деп арызданса, стажга кошула, кошулбайбы? Кошулбайт экен. Жылдана менен Бодошко күлүм берип кой. Ооба. 40 жыл иштегендер ам жөн эле жүрөт, арызданбай эле. Ушул жерден укту да өзүм, бирок аракет Эй, категория деп туруп. Апа, мен ич чай ичөйөтмүн. Радиодон кече медиктерден сыйлык. Илгери бир барганыбыз 150 саат болот эле. Азыр бир барганыбызды 72 саат кылып Ал койду. ушуну категория деп бөлүп койду, мисалы. Эми 80 жыл иштеген деле, 10 жыл иштеген деле бир зарплатаны алып калабы? Бизде эле. Категорияга карап эле. Категорияга карап. Ана берки балдардын бирөөсү. Высший алганга 5000 кошуп берет экен. Категорияңачы. Апа, мен күн. Биринчиге 3000 канча, экинчиге кичине. Просто алдамай да. Мисалы, мен почти 20 000 келтирип жол кирем менен окудум. А берки базар күнү, суббота күнү, кандай күндөр иштегендериңе саат кошобу? Сутка жазылат. Саат жазылат. Ночко барганыбыз 15 саат жазылат. Сутка барганыбыз 24 саат жазылат. Праздничный төлөбөйт эле, быйыл төлөй турган кыптыр. Бизге праздничный төлөбөйт экен. Жади төлөбөйт эле мурда. Ооба, аякта төлөйт. Ненормальный труд деп. Медсестра, санитарка биз мисалы үчүн табель түзгөндө, мына 31 күнгө 8 саат, немеге 16 саат бир күнгө деп ошентип жазып берет эле. Бул жерде төлөбөйт экен. Ошого Ондо таң калдым. Гүлзада менен талант күнүн көрчү экен. Ошолор дагы эле көрүп. Гүлзада кайкагыңдай колунан эле. Ол Талант ака ана машиналардын айынан кетпей калдыбы? Кетпей, кечегиде чын айтыштыбы, калп айтыштыбы, эл калп айтпайт да. Колун жаап турбайбы? Миллион алып барып Ой. жаап кетиптир дешти го, дагы 4 жылга договор түзүп кетти дешти. Ой, ошо менен пенсияга чыгат экен Белекбай. Ушуну өзү аяка бир Ошого мен ойлогонум эле, оюм эле, ошо миллиондун кредиттин пулуну азыр мына айда вообще айлыгыбыз аз да, э. Мына неме айтты, баягы Сашка эже айтты, эки смен, эки сменибиз жок деди. Ой. Эки смендин деле 1500ден эсептегиле, 3000 да, ар бир адамдан 3000ден ала берсинчи. Элдин эсебинен эле барып келиптир. Ошо ушинтип эле койгон окшойт деп калдым оюмда эле. Тешип чыксын, тешип ал чыкпайт. Муну секин ошо видео материалдары менен секин Бишкек жака жөнөтүп салыш керек да, карайт кайра. Тезирээк эле дайыр келсе, анабы тапанчаям түшөт эле, тепелеңдей. Өзүнчө эле бир мамиле. Ишибанчы да, бир нерсе дайыр келер экен. Бул Ушул эле кетсе керек экен да, бул кетпей атпайбы. Күнүгө иштеген табелиңерди дубалда жазып калат, ошол ошол. Медсестра жазып калат го. Ошо саатын коет. Атам, эмне дейсиз? Ошого айлык чыгат турбайбы саатына. Ачып берсең мына. Ачып берди, ады эле берер эле. Жерди банан. Берсин да, биз ачып бердик баягыдан бери. Мына мандарин жейсизби, ачып берейинби? Жок, жедим. Жедиңизби? Мына телефон карап эле отурат адам менен сүйлөшүп. Телефон жинди кыла турган болуп барат. Кечээ окуганыбызда кадамжайлык кыз менен окудум эле. 10 стажы деле жок, 19 300 сом айлык алдым, Үмүт эже, деди. Сентябрь айыга да, биз октябрда окуп атпайбызбы. 13 миңини кайненеме берип, 6 миңини бербедим деди. Дайыма 13, 12, 14 миң эле берип коем дейт, калганы мен анан көп балалуу неме. Канча дейсиң десем, монтип категорияң барбы, жок. Кара, олор жакшы алат. Мен айттым, биринчи келгенде 6 миң канча айлык алганда, мен бул айлыкка иштебейм деп жүрдүм го. Акыры көндүм, анан иштебей эле атам. Кадамжайдан алып, сенен бийик алып атабы? Оякта биз зарплата жакшы алабыз. Бул жерде высокогорье жок. Жок экен, мага төлөбөйт экен, высокогорье төлөбөйт деди Самарага Мына кирсем. Гүлчөн центринде ошондой. Шопурлар да ошентип керек биз. Будалык чатында бар, мына жерде жок. Будал чатта деле жок. Высокогорье жок, биз пенсияга чыкпай калдык го. Ошо Гүлчөн. Мына жерде аксакалдар. Таш Короо бар экен, а? Таш Короо бар. Жүзүм. А эмнеге бизди кошуп кое бербейт ортодо эле? Биз чукур бекенбиз, слишком эле. Ол наркы бетте турбайбы, орада сен кыйла келип атпайсыңбы Гүлчөгө. А биздин оро деген айт. Мына кичине чөйрөңдү. Ошон үчүн арзанбайбы. Сен бир ай. А, такошпу? Такошсу бир балаң кий деген. Азыр анен ошону. Мындай торт жебесин. Айттым эле, мынаны жеп ал десе, болбойт, чыгып кетти. Жок, жебесин ол торт. Эмнеге? Ол сут ичек чыгып атат. Мына сала берейин ба? Туура. Мен Гүлчөдөн чыгып 5000ден алчу эмес элем. Ана кызыл-ордондуктар 10 000ден алат эле шопурлар. Гүлчөдө 7000, бүт 7000ден эле чыкканбыз. 6000. Жок, да, эмнеге барып иштедим? 4000ден. А, ветеринарка чыкты да. Буга чыккан эле ветеринарка. Кайталай береби? Кайталайт окшойт ушу. Бала мына вообще чыга элек да, мурдон чыккан жок. Садиктен жугузуп келишип, экөө барабар болуп, ушундай мезгилде Мына чоң ата каникул сизге жаман мени жүдөп. бир аздан жейсизби тамактан кийин? Анан Турсунай ушу Торт бул. Нурай тадай кыз болсо керек эле. Мына мага вообще ветеринарка чыга элек. А, чыгып Чыкпасын, коюл, жама. Эмне чыгар? Майли, ошо тура берсин. Өзүм сүйүнүп жүрөм, мына Нурданан бир күн жуккан эле садиктен. Буга жабыштырбай, мага мен жакында, мага жакында деп. Руслан аям чыкты го. Болду, онун баары кийин. Турсунай.